Номер 4-Ноокат району көп мандаттуу шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттанган талапкерлер жана алардын шайлоо бюллетениндеги номерлери. Биринчи, Элнара Мадмарова, мурунку сот кызматкери. Экинчи, Советбек Рустамбек уулу, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. Үчүнчү, Манарбек Эсенбаев, автотранспортторду каттоо агенттигинин Ноокат бөлүмүнүн мурунку кызматкери. Төртүнчү, Нурбек Ильязбаев, Тураталы базарынын жетекчисинин мурунку орун басары. Бешинчи, Шабданбек Амиралиев, жеке ишкер. Алтынчы, Айгүл Орозалиева, мектеп директору. Жетинчи, Надира Нарматова, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. Сегизинчи, Уланбек Жаанбаев, жеке ишкер. Тогузунчу, Нилуфар Алимжанова, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. 10-, Ахметжан Мадумаров, пенсионер. 11-, Артыкбай Абдывалиев, агрофермер. Номер 4-шайлоо округу, борбору Ноокат шаары, Ноокат райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 128 275. Чек аралары: Ноокат шаары толугу менен Ноокат районунун Бел, Жаңы Ноокат, Гүлистан, Зулпуев, Кара Таш, Кеңеш, Көк Бел, Кыргыз Ата, Мирмахмудов жана Исанов айыл аймактары, Арабан районунун Керметөө айыл аймагынын Кичик Алай жана Чогам айылдары.